Казахстан менен Түркия өзара тыгыз кызматташууну колдойт. Тараптар инвестиция, айыл чарба, жеңил өнөр жай, транспорт жана соода тармактарында кызматташып келет. Үстүбүздөгү жылдын алгачкы 3 айында эки мамлекет ортосунда соода алмашуу 632 миллион долларга жетип, өткөн жылга салыштырмалуу өсүш 50% түздү. Өсүштүн жогорку темпи натыйжалуулукту жогорулатууга жардам берет. Биз кызматташтыкты бекемдөө жана инвестициянын көлөмүн арттыруу үчүн бардык күчүбүздү жумшайбыз. Биз эки өлкөнүн ортосунда товар алмашуунун көлөмүн 5 миллиард долларга чейин жеткирүүнү каалайбыз. Балким 10 миллиардка чейин жеткиребиз. Республиканын аймагында түрк капиталынын катышуусу менен 2000ден ашык ишкана иштейт. Кызматташуунун дагы бир маанилүү бөлүгү болуп, аскердик жана Европа менен Азиянын ортосунда жүктөрдү жеткирүүдө трансконтиненталдык өнөктөштүк болуп саналат. Анын ичинде Нурлы жол менен Бир алкак бир жол программасы да бар. Казахстан модернизировал порт Актау. Казахстан Актау портун жаңыртуу менен анын мүмкүнчүлүгүн кеңейтти. Биз Актау транспорт логистикалык хабын өнүктүрүүгө жигердүү катышуусу үчүн түрк инвесторлорун чакырдык. Биздин аскердик тармакта 2013 жылда ачылган биргелешкен ишканабыз буга бир мисал болуп саналат. Азыркы учурда компания Түркиянын аскердик жана жарандык азыктарын Казахстанда жасалган деген аталышта экспорттоп жатат. Серепчилер Казахстан менен Түркиянын кызматташуусунун чоң багытын туризм тармагында көрүшөт. Түрктөрдүн ийгиликтүү тажрыйбасы жана өлкөнүн жаратылыш байлыгы болгон кең талаа эки түрк тилдүү мамлекеттин ортосунда чоң мүмкүнчүлүктөрдү ачат.